саламатсыңарбы арбалдар, Бүгін силер менен 8 сегизинчи химия предметин андан ары оқып үйрөнүүнү ұландалық. анда месе бүгінгі сілерге өтілі отырған сабақтың темасын көңүл қойып жазып алсаңар Сабақтың темасы атом ион иондық байланыш Бұл сабақта сілер, Иондық байланыш менен ұйылды коваленттик байланышты салыштырасыңар атом менен ионды айырмалоого үйрөнөсүңөр ошондой эле иондук байланыш менен байланышкан заттардын мисалдарын айырмалоого көнүгөсүңөр сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй азыр силер менен иондук байланыш менен уюлду коваленттик байланышты салыштыруу үчүн өткөн сабакта алган мисалдарды эске салып көрөлү мисалы натрий хлор менен натрийдин хлориди деген бирикмени пайда кылат бул бирикме иондук байланыш менен байланышкан анткени натрий сырткы катмарындагы бир электронын беріп, хлор босо бір электронды тартып алып натыйжада натрий плюс бир хлор минус бир зарядына болады. болот кийинки салға көңүл хлор азыр сутек атом менен байланышып жатат хлордун сутек менен бирикмеси Хлорды сутек газы деп аталады. Бұл бірікмедеге байланыштың тиве, уюлдуу коваленттик байланыш деп аталат уюлдуу коваленттик байланышты пайда кылуу үчүн суутек бир жупсуз электрону менен хлордун бир жупсуз электрону менен жупташып бир электрондук жупту пайда кылды натыйжада химиялык байланыш түзүлдү бирок айырмасы бул жерде суутектин терс электрдүүлүгү хлордукуна караганда начар болгондуктан салыштырмалуу түрдө электрондук жуп хлорго бир аз чылат ал эми хлордун терс электрдүүлүгү күчтүү болгондуктан ал салыштырмалуу түрдө электрондук жупту өзүнө тартат мына ошондуктан плюс делта минус делта менен белгиленет делта деген сөз бул жерде которгондо салыштырмалуу дегенди түшүндүрөт анда жыйынтык чыгарып карап көрөлү натрий дагы бир электронун суутек дагы бир электронун химиялык байланышты түзүүгө берип жатат бирок бул учурда натрий эмне үчүн оң ионго өтүп жатат себеби натрий активдүү металл типтүү металл болуп саналады. ал эми экинчи мисалда суутек металл эмес анда силер иондық байланыш қайсы учурда пайда болот уюлдуу коваленттик байланыш кайсы учурда пайда болоорун жыйынтык чыгарсаңар болот ал эми бүгүнкү сабактын жүрүшүндө иондық байланыш жөнүндө сөз кылабыз мына ошондуктан натрий жана хлор иондору қантип пайда боло тургандыгына көңүл бургула атомдор жалпы электрондук жуптардын жардамы менен туруктуу электрондук катмарга өтүүгө аракеттенишет эки атомдун электрондорунун тартылуу күчү бирдей болсо анда жалпы электрондук жуп атомдун ядролорунун борборлорунун тең ортосунда жайгашуусу керек эле бирок атомдордун бири электрондорду тартып алуу күчү боюнча абдан эле айырмалангандыктан экинчи атомдон электронду оңой эле тартып алат мына мындай учурда жалпы электрондук жуп болбойт электронду тартып алган атом же бөлүкчө терс зарядка ээ болот ал эми электронун берген атом оң зарядга ээ болот натыйжада пайда болгон оң жана терс заряддалган иондор бири бири менен тартылышат да иондордун ортосунда иондук байланыш пайда болот азыр силер менен иондук байланыштын кантип пайда болгондугуна токтолуп көрөлү Сілер бірінші сүретті натрий атомының моделін көріп тұрасыңыр. Натрий мезгілдік таблицада үшінші мезгілді жағашқандықтан үш энергетикалық денгелі бар. Андағы электрондордың санын 2, 8, 1 деп өліштіру өз. Анкені қатар саны 11, ядросын заряты да 11. Ошондой өлі электрондордың саны 11 деп өткен біз. Гейінгі сүреттесілер хлордың мысалын көріп Қатар саны 17 екендеген білеуіз. ал дагы үчүнчү мезгилде жайгашкандыктан үч энергетикалык деңгээлин чийип алабыз дагы он жети электронду бөлүштүрөбүз эки сегиз жети деп бөлүштүрүлөт көңүл бурсаңар натрийдин эң сырткы катмарындагы валенттик электрону бир хлордуку жети анда октетке өтүш үчүн тагыраак айтканда сегиз электронго толукташ үчүн натрий жети электронду алганга караганда бир электронун оңой берет ал эми хлор болсо жети электронду бергенге караганда бир электронду оңой тартып алат мына ошондуктан хлордун терс электрдүүлүгү күчтүү анда натрий бир электронун берип хлор болсо бир электронду тартып алып оң жана терс зарядка ээ болот аны мындай кылып жазабыз натрий плюс бир анткени бир электронун берди ошондуктан оң ионго өттү анын сырткы катмарындагы түзүлүшүнө көңүл бурсаңар ок тет абалына өтөт Анткени екінші энергетикалық деңгейіндегі ғана 8 электроны қалды. Демек бұл натрийдің оң ионы пайда болды. Ал әлем хлор болса, 1 электронды тартып алып, минус -1. Бұл үрдеде хлордың тер ионы пайда болды. Андағы электрондордың санына көңіл бұрсаңдар, азыр 2 8 8 деп жаздық. Анткени сыртқы қабымарындағы 7 электрон 1 электронды тартып алып, 8 көттү. ошондуктан хлордың минус 1 зарядына ей болған ион пайда болды. Анда келгілі атом деген емне, ион деген айырмасын қарайлы. Натрий атомына көңілі бұрсаңар қатар саны 11, электрондорын саны 11, оң зарядтын саны, тер зарядтын санына бара бар болған нейтралды система ұшындықтан натрий 0, хлор 0 деп жасылады. Әлемі иондору болса, натрий электронын бергендіктен плюс 1, ал эми хлор болсо бир электрон тартып алгандыктан минус бир деп жазылды анда атом менен иондун айырмасын билсеңер ион деген эмне экендигине жыйынтык чыгарып көрөлү демек ион электрондорду берип же кошуп алуу менен зарядталган бөлүкчө ион мисалы натрий атомы бир электронун берип плюс бир хлор атому бир электронду кошуп алып минус бир деген зарядтарга ээ болду Бұл зарядталған бөлүкчөлөр натрий хлор иондору болып саналады. азыр силер менен натрийдин хлоридинин иондық иондук байланыш қан тип пайда бола тұрғандығын көрдік. а бирок натрий хлор молекуласы деп айтуыға туура емес болады. эмне үчүн анткени натрийдин кристалдық торчосында торчосунда оң иондорменен хлордың терс иондордун саны көп башкача айтқанда бұл макромолекуланы пайдағлады. бирок эреже боюнча валенттүүлүктү эске алсаңар натрий бир валенттүү хлор бир валенттүү мына ошондуктан шарттуу түрдө гана бул натрий жана хлор атомдорунун сандык маанисин көрсөтүү үчүн формуланы натрий хлор деп жазабыз анда азыр силер менен натрийдин хлоридинин макро молекуласынын кристаллдык торчосуна байкоо жүргүзүп салыштырып көрөлү көңүл бурсаңар кайнатма туз деп аталат натрийдин хлориди биздин турмушубузда силер азыр көрүп турган сүрөттө кайнатма туздун кристалдык торчолорунун ортосундагы иондук байланышты көрүп турасыңар кызыл түстөгү натрийдин катиону көк түстөгү хлордун аниондору көңүл бурсаңар хлордун бир аниону натрийдин алты катиону менен курчалган мен силерге көрсөтүп жатам көк түстөгү хлор Ал қызыл түстегі натрийден 6 катионымен құрчалып тұрат. Аныслер тегеректеп гөз менен құр аласыңар. Же босо тез керісінше натрийден 1 катиону, хлордың 6 анионымен құрчалған. көңіл бұралы натрий қызыл түстегі бәгілем тұрат натрийден катиону, ал терсі әртталған хлордың 6 анионымен құрчалып тұрады. эгерде кристалдык торчонун түзүлүшүнө өз алдыңарча байкоо жүргүзүп алардын ар биринин курчалган санын санап көрсөңөр мына ушундай бекем байланыш менен байланышкан мындай учурда өтө бекем кристалдык торчо пайда болот аны бузуу үчүн көп сандагы энергия жумшалат мына ошол себептен бул кристалдын балкуу температурасы өтө жогору натрийдин хлоридинги алты жүз градуста балкып эрийт бир миң төрт жүз отуз беш градуста кайнайт Бұл мисалдарды сілер өзүңөр үшін жазып алсаңар болады. азыр силер менен атом деген эмне ион деген эмне деген суроого натри менен хлордун атомдорының, жана иондорының мисалдарында салыштырып қарап көрдік. эгерде сілер бұл екі түшінікті жақшылап, айырмалап түшінген болсоңор анда алдыдағы суроолорго жооп бере аласыңар деп анда Бірінші суроону окуйлу қайсы электрондық формулалар натрий жана хлор атомына туура келет суроо түшүнүктүү болсо мисалдарга көңүл бургула дагы окшоштуктарын айырмачылыктарын салыштырып қарап көрөлү Бірінші формулада 1 эс 2 2 эс 2 2 п 6 3 эс 1 электрондық формуласын көрүп турасыңар эң сырткы катмарына көңүл 3 үч 1 деп жасылған Екінші формуланығы қарасыңар, астың қығатымардағы электрондар оқшы ұшында айлы. Ең сұртқы қығатымары 3S0 деп жасылған. Үтшінші месалдығы қарайлы. Ең сұртқы қығатымары 3S2, 3P5. Астың қығатымарындағы 10 электрондың сілер білесіңер. Түртінші месалдығы қарайлы 3S2, 3P6. Аңда сілер, айырмайш электрондордун санын суммалап алардын катар санын таба аласыңар жана атом кайсыл ион жөнүндө сөз болуп жаткандыгын биле аласыңар мен силерге багыт бердим анда тура жоопту таба аласыңар деп ойлойм Тура жооп биринчиси эмне үчүн жооптун туралығын текшерели азыр силер менен биринчи мисалда кайсы атом жөнүндө сөз болгондугун ал эми үчүнчү мисалда кайсыл атом жөнүндө сөз болгондугуна жыйынтык чыгаралык силерге суроонун максатында натрий жана хлор атомуна туура келген электрондук формуланы сурап жатат анда силер биринчи үчүнчү мисал эмне үчүн ушул атомдорго туура келе тургандыгын жана кайсынысы натрий кайсынысы хлор экендигин салыштырып отурсаңар биринчи мисалда натрийдин катар саны он бир анда электрондордун санында санасаңар он бирге барабар экендигин көрүп турасыңар мына ошондуктан натрий 0 деп жазылды. Ал эми екінші мисалда. қатар саны 11 натрийдегі, бірақ электрондордың санын санасаңар 3s1 емес 3s0 деп тұрады. Анда бир электронға аз, ошондықтан натрий плюс +1 деп жазылды. Анда жиындық шығара алады. Біріншісі натрий атомының электрондық формуласы, екіншісі натрий натрий электрондық формуласы. Анда үшінші мисалды қарайыла. Электрондордың санын бардығын санасаңдар, ішкі қатмарында 10 электронды санағанды білесіңдер, сыртын қарағала 3s2 3 5 бардығы 7, анда 17 электрон. Бұл хлор. 0 деп жастық Емне үшін? Анткени қатар саны 17, электрондордың саны санасаңар 17. Ал екінші мысалды қарасаңдар, 3s2 3 6 Жоғарда 5 болдсы, азір 5 болса, азыр болса 6. Демек, 1-ге көбейді. Ошондуктан -1 деп жаздық. Анда хлор 0, бұл хлор атомның электрондық формуласы, хлор минус 1, хлор ионының электрондық формуласы. Бұл мисалдарды жазып, атом менен ионының айырмасы үшін дағыр жолы қайталап қойсыңыр болып. Гелгіләнда дағы бір сұрағы жоу бір күрілі. Электрондық формуланы оқуғыла 1С2, 2С2, 2П6. Сілер көрт тұрасыңар 10 электронды. Анда ұшыл электрондық формула кайсыл бөлікчегі туура келбейт мен сілерге бөлүкчөлөрдү сунуштайм Біріншісі, натрийдің атомына туура келбейт Екіншісі магнийдин ионына. үчүнчүсү алюмнийдин ионына. Төртіншісі нейон атомына. мен сілерге электрондық формулаларды жазуға бағыт беріп жардан берейін. Сілер туура жопты тапқанға арекеттен көрсөңөр Натрийді азыр қарап көрдік. Атомның атомдун анда он бар ошондуктан 1s2 2s2 2p6 3s1 деп жазылат. Ал эми магнийдикин карагыла. Катар саны 12. Анда 12 электронду жазышыбыз керек эле. Бирок +2 болгондуктан 2 электронго аз деп жийинтик чыгарасыңар дагы, анда 1s2 2s2 2p6 10-ну гана жазабыз, 3 s 0 деп жазабыз. Алюминийдикин карагыла. +3. Бирок катар саны 13 экен. Анда 13 электрондон 3 электрону жок ионунда. Анда дагы эле 10 электронду ушундай эле кып жазабыз. нейондукун карайлы бул атом болуп турат ноль деп турат анда катар саны он болсо электрондук формуласын он электронду жазыш үчүн бир эсте эки электрон эки эсте эки электрон экибда алты электрон деп жазабыз анда силер окшоштуктарын таптыңар го деп ойлойм көңүл бургула туура жооп биринчиси экен мына ушул бөлүкчөгө гана туура келбейт экен туура келбей тургандыгын сурап жаткан анда көңүл буралы натрийдин катар саны он бир электронның сандағы 11. Екінші мысалды қарағала. Біріншісі тура емес. Анткені сұрының мақсатында 10 электрон жөнінде сөз болып жатады. Екінші мысалды қарайлы. Магнитін ионында ядросының зарядты 12, ал емі электрондардың саны 10. Анткені ионында 2 электронға аз. 10 екендігін көріп тұрасыңдар. Алюминий деген қарағала. 10 екендігін көріп тұрасыңдар. Анда тура жоп. Бұл екіншісі 12-ке деген көріп тұрасыңдар, демек магнийдік бұл электрондық формулаға тура келет. Алюминийдікке қарайлы, алюминийдікке дағы қатар саны 13, ядросының зарядты 13, электрондордың саны 10, плюс +3 болып тұрады, 3 электрон аз. Мына ошондуктан 10 электронын көрүп тұрасыңар, анда бул жооптагы электрондук формулага тура келеткен. Неондугун карагыла, 10, аныкыдагы +10, 10 болот, тура келет. магний алюмний нейон сияқты үш басқа бөлүкчөнүн электрондық формуласы оқшыш бола тұрғандығын жыйынтык шығарып билип алсаңар болады. азыр мындай жиындық шығаралық. демек иондық байланышты түзүүчү аттар. Типті металдар менен метал эместердин ортасында иондық байланыш типті металдар менен метал эместердин ортасында иондық байланыш пайда болады, деп жиындық шығарсақ болады экен мисал катарында азыр менен натрий хлор бірікмесі сияқты натрий фтор натрий бром натрий йод бирикмелери иондық байланыш менен байланышат деп шығарып, алардың алардын үшін Натриде хлоридинин мисалы менен салыштырып қарап көрсөңөр болады. биз менен жогоруда иондук байланыш менен байланышкан бирикмелерге шарттуу түрдө гана жыйынтык чыгардык а бирок байланышты терс электрділіктің мааниси менен биз силер менен жогоруда иондук байланыш менен байланышкан бирикмелер деген суроого шартты түрдө ғана жыйынтык шығардық ал эми иондук байланыштын пайда болгондугун терс электрдүүлүктүн маанисин пайдаланып бул таблицадагы сандардын жардамы менен эсептеп чыгарганды үйрөнгөнбүз анда эмесе өткөн сабакта алган мисалдарды дагы бир жолу эске салып иондук байланышты айырмалаганды үйрөнөлүк анда кийинки суроого көңүл бурсаңар бул суроого жооп берүү менен иондук байланыш жөнүндө маалыматтарды эске салалык кайсы затка иондук байланыш мүнөздүү эмес бул суроого жооп берүү үчүн силерге төрт мисал сунушталды баардыгы тең Хлордың бирикмелері, бірақ мета... бардығы тен хлордың бирикмелері, бірақ біріншісінде металл, натрий, магний, алюминий жана фосфор метал емес екенін Анда терс электрділіктің маанисін пайдаланып шығарып көреле. Натрийдің терс 0.9, хлордығы 3. Анда сілер 3-тен 0.9-ды алып, 2.1 деп есептегенді үйренгенсіңдер. Егер де 1.7-ден чоң сандар босу, анда иондук байланыш менен байланыша тургандыгын чыгарганды үйрөнгөнбүз ушундай эле иретте магнийдикин табалы бир бүтүн ондон эки анда бир бүтүн ондон сегиз чыгат экен айырмасы бул учурда дагы иондук байланыш деп жыйынтык чыгарсак болот ал эми алюминийдики болсо бир бүтүн ондон беш бул учурда бир бүтүн ондон беш деген сан алынат шарттуу түрдө бир бүтүн ондон жетиден кичине болгондуктан бул иондук байланыш деп айтууга болбойт бирок силер менен алардын уюлдуулугунун өсүшүн өткөн сабакта тесттерде салыштыруу менен бул байланыш уюлдуу коваленттик байланышка жакын бирок иондук байланышка кире тургандыгын мисалдардан карап көргөнбүз ал эми акыркы бирикмеде фосфордуку эки бүтүн анда эсептесек ноль деген сан алынат Бұл албетте кичине сан бир бүтүн ондон жетиден бул уюлдуу коваленттик байланыш экендигин көрсөтүп турат анда жыйынтык чыгаралык туура жооп төртүнчүсү экен натрий хлордо эки бүтүн ондон бир магний хлордо бир бүтүн ондон сегиз алюмний хлордо болсо бир бүтүн ондон беш демек натрий активдүү металл иондук байланышты түзөт типтүү металл магний щелочтуу жер металдары булар дагы иондук байланышты түзөт ошондой эле амфотердүү металл алюмний дагы салыштырмалуу түрдө шарттуу түрдө иондук байланыш деп айта алабыз ал эми акыркы бирикменики бул металл эмес металл эместер металл эместер менен иондук байланышты түзө албайт экен бул суроого көңүл буралы формуласы келтирилген бирикмеде канча иондук байланыш бар силерге азыр татаал заттын формуласы берилди силер металдарды дагы металл эместерди да көрүп турасыңар анда жыйынтык чыгаралы мен силерге биринчи жооп үч экинчи жооп беш үчүнчү жооп алты төртүнчү жооп сегиз деген жоопторду сунуштадым силер болсо бирикмедеги иондук байланыштын гана санын таап туура жоопту эсептесеңер анда багыт берейин көңүл бургула Натрийден жана кычкылтектин терс электрдүүлүк маанисин таап таблицадан жазсаңар болот кычкылтектики үч бүтүн ондон беш натрийдики ноль бүтүн ондон тогуз эки бүтүн ондон ал эми фосфордуку эки бүтүн барабар бир бүтүн ондон төрт деген сан чыкты анда канча байланыш иондук байланыш болуп саналат көңүл бургула туура жооп биринчиси үч байланыш пайда болот анткени эки бүтүн ондон алты деген санга көңүл бургула дагы анын сандык мааниси кантип эсептелгендигин карагыла бул жерде кычкылтектики үч бүтүн ондон беш натрийдики ноль бүтүн ондон тогуз анда натрий менен кычкылтектин байланышы бул жерде үч байланыш экендигин көрүп турасыңар мына ошондуктан Бұл үш байланыш иондық байланыш ал эми калган фосфор менен болгон байланыштары коваленттик байланыштар саналат биз менен бүгүнкү атом жөнді түшінік алдық. мисалы натрийдин хлордың атомдордың мисалдар менен таныштық. ошондой эле ион деген эмне экендигин билдик мисал катарында натрийдин жана хлордун иондор менен таныштық. ион менен атомдун жана атом менен иондун окшоштугу эмнеде айырмачылыгы эмнеде экендигин карап өттүк ошондой эле эң негизги түшүнүк иондук байланыш деген эмне экендигин билдик силер менен бүгүнкү сабакта химиялык байланыштардын тибинин бири иондук байланыш жөнүндө сөз кылдык ал эми өткөн сабакта коваленттик байланыштын типтери менен таанышканбыз бул байланыштардын ортосундагы окшоштуктар айырмачылыктар жөнүндө окуу китебиңердеги көнүгүүлөрдү иштөө менен билимиңерди жыйынтыктасаңар болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула